Кел анда, цветтерден 1ден 9га чейинки цветин айтып коелу. Цветтер боюнча, пожалуйста, цветтер боюнча эми ар бир сандын өзүнүн күнүнүн энергиясы бар. Мисалы, биринчи күн же болбосо, мисалы, үчүнчү күн, төртүнчү күн. Төртүнчү күн үчтөрдүн күнү, бул аябай ошол күнү болсо келишим түзсө болот, турмуш курса болот, өзүнүн мастер классын өткөрсө болот. Бул күндөрбү? Күнү дагы бар, цвети дагы бар. Мисалы, айтып атам да, өзүнүн күнүндө ошол өзүнүн цветин кийип алып иштесе, бул жанагы чоң энергия иштейт да, ага коргоочу күч, ага жардамчы эле да. Мисалы, бүгүнкү күндө энергия аябай аз адамдарда, баары минтип эле жүрбөйбү. А бирөө кичине жаркыраак болуп же ачыгыраак болсо, же бир чоң алтынды тагып койсо, сразу ошондон түшөт да. Биз эмне кылабыз? Энергия алабыз. Ал көрүнбөгөн энергия. Мисалы, Ош базарга бара турган болсоң же бир Дордойго барсаң, сен барып алган буюмуңдан дагы келгенден кийин сен чарчап чалыгып, даже жол жүрүп келатканда көзүңдү жууп, аңтарылып, ачкы болуп келесиң да. Бирок сен эчтеке иш кылган жоксуң, наоборот, шуба алып келатасың. Жок, сенде кубаныч жок, сен чарчап калдың. Шубаңды сен эртең кийип көрүп, анан жайдары мактанып баштайсың, потому что аякта вампиризм, энергия сорулуп кетти. А ошого булар жардам. Муну эми мындай айтканда дагы бирдеңкени баштады. Жок, бул иштейт, иштеген эле нерсе да. Ооба, анан эгер ар бир сандын энергиясына күн неме, сандардын жакшы кубаттуулугун алар эми өзүлөрү неме кылса болот. Ал эми сандардыкы кадимкидей эле иштейт. А биякта тогуздардын, тогуз санындагыларды, 9унда, 18инде, 27синде төрөлгөндөрдүкүнө баардык сандан 10 цвет болгон үчүн, булар баардык сандан 10% энергиясы бар болгон үчүн, булар баардык цветти колдонушат. Разноцветный. Разноцветный. Разноцветный кийинип албайт да. Ал оранжевый кийип чыкса дагы, ага коргоочу күч, кызыл кийип чыкса дагы, ага коргоочу күч, сары кийип алса деле, фиолетовый кийип алса деле да. Мисалы, фиолетовый бул жетилердики. Эмне үчүн? Жанагы эле Асан Үсөн, радуга бар, так эле ошол цвет. Ар бир цвет ал ошо коргоочу күч. Ал дагы жетиден туруп атпайбы 9га чейин, так эле ошол иштейт. Сандардыкын айтып туруп, анан түсүн айтып коелу. Мындай да, азыр баары өзүнө керектүүнү угат, каалап, анан кийин баламдыкычы, анан күйөөмдүкү башталат да. Ошон үчүн 1ден 9га чейин айтып коелу. Түстөрдүн цвети пайдалуу болсун, жаңы жылга бул подарка болсун анда ар бир инсанга. Ошондо 1инде, 10унда, 19унда, 28инде төрөлгөндөрдүн сана саны негизи өзүнүн цвети, ошол сандын, 1 деген сандын цвети сары цвет. Элмурат, сен мени көтөрчү. Сары цвет. Айтып турасың. Эстеп неметип турган сары цвет. Анан кийимдин түсү кызыл, анан ак. Бирлердики кийим кызыл кийип алса, ак кийип алса, помощь. Эми күндө ошондой кийинип жүр деген сөз эмес, бирок билиш керек да, ошол цвет анын гардеробунда болуш керек. Анан сумкасы, кошелегу дейинчи, брелоктору жана аксессуарлар, мындай майда колдонгон нерселеринде сары цвет. Ошо сары, жашыл, анан серо лиловый деген цветтеги кошелекторду табыш кыйын экен, бирок бар экен, тапса болот. Экилердики, булар 2синде, 11инде, 20сында, 29унда төрөлгөндөрдүн сана саны, өзүнүн саны, сана саныныкы күмүш түстүү дейт да, это серебристый, күмүш, мындай элестетсеңер болот да. Анан кийими болсо ак, анан ачык жашыл, жапжашыл эмес, ачык жашыл. Анан сумкасы, кошелегунун цвети сары цвет. Андан кийин үчтөрдүкү оранжевый цвет, оранжевый. Оранжевый кийип алса, бул жакшы да, өзүнүн цвети. Анан кийиминики болсо сары, сары кийим кийип жүрсө, бул аябай жакшы энергия да. Сумкаларыныкы болсо кызыл, кошелегу кызыл, брелоктору жана ачкыч пачкыч койгучтары, майда чүйдө мындай столго койгон стол жасалгаларында деле кызыл кылып алса, бул отвлекающий жакшы цвет болот да, өзүнө иштейт деген сөз да. Анан төрттөрдүкүнө келе турган болсок, серо коричневый экен өзүнүн цвети, боз күрөң төрттөрдүкү сана санкы. Кийиминики болсо жашыл, көк, анан боз. Боз бул серый цвет, түшүндүк. Зеленый, синий, серый цвет, бул төрттөрдүкү кийиминде. Анан капчыгы деп атат, сумкасында болсо боз күлгүн дегенде серо лиловый болуп калат да. Бештер болсо, булар 5инде, 14үндө, 23үндө төрөлгөндөрдүн цвети жашыл цвет, жашыл цвет. Булардын кийимдеринин цветтери болсо көк, анан жашыл, синий зеленый да, жашыл цвет болуп калат. А сумкасы, кошелегу, жанагы нерселери болсо жашыл цвет. Алты. Алтысында. 15инде, 6сында, 15инде, 24үндө төрөлгөндөр, булардын цвети сиреневый цвет, күлгүн цвет экен да санасы аныкы. А немеси болсо, кийиминин цвети бирюзовый цвет, анан ачык көк экен. Ачык көк, бул голубой цветке кирип калабы, ачык көк, анан кызгылтым цвет экен. Немеси болсо, капчыгы болсо күлгүн цвет экен да, сиреневый цвет. Сиреневый цветти кандай табышат, билбейм да, бирок издесе, тапса болот. Эми жетилердики болсо, булар 7синде, 16сында, 25инде төрөлгөндөрдүкү болсо боз күлгүн экен да. Боз күлгүн да, серо лиловый деп коет да. Кийиминики жашыл, боз, анан көк, жашыл, зеленый, серый, синий цвет экен да кийимини. Ушул кийимдерден гардеробуна кошуп койсо, булар аябай жакшы экен да. Анан сумкасы боз күрөң экен, кошелегу боз күрөң экен да. Серо коричневый цветтеги кошелекту колдонсо, жакшы экен. Бул ошонун түсүнө кирет. Эми сегизиндегилер болсо, бул 8инде, 17синде төрөлгөндөр, анан 26сында төрөлгөндөрдүкү, булардыкы кара, анан кара көк цвет экен, темно синий цвет болуп калат кара көк. Анан кийимдери көк цвет, анан ачык көк цвет экен кийиминин цветтери. Немеси болсо, капчыгы болсо күлгүн дейт. Күлгүн, бул сиреневый цветке кирип калат. Сиреневый цвет түшүнүктүү, мындай фиолетовый неметилген цвет да. Ушул цветти эмне үчүн сиреневый цветти, анан могул бүткөндөн кийин айтып коеюн. Тогуздуку болсо кызыл цвет экен санасамкы, а кийимдери болсо кызыл, күрөң, кызгылт. Кийиминин түстөрү кызылдар эмелики, тогуздардыкы. Анан булардын кошелегу, капчыгы оранжевый цвет. Числолорчу? Тогуздуку болсо, бул 9унда, 18инде, 27синде төрөлгөндөрдүкү. Ушул сандагылардын немеси, капчыгы оранжевый цветте болгон аябай жакшы, өзүлөрүнө иштейт. Анан могул жерде жетинин цвети боз күлгүн болуп атпайбы. Анан могу күлгүн деген жерлерде турбайбы, бул жетинин энергиясы иштейт. Бул мындай ааламдык цвет да. Булардын баары нур болуп түшөт жана көзүң чагылышканда же болбосо радуга чыкканда карасаң, ушул цветтер иштейт да. Бул связь аалам менен деп койбоймунбу. Түшүнүктүү болду окшойт да. Түстөр боюнча ушундай кыскача. 2 санындагы кайсы цвет кийиш керек? Экилердин саны, бул санныкыныкы, саныныкы, кийиминики өзүнчө болот. Анан жанагы сумка, капчыктыкы, баарына кызыл цветтеги капчык боло бербейт. Кошелек көтөргөндө ал өзүнүн цветиндеги капчыгы болуш керек. Ошо неме, экиники бар экен, экини айталы. Экиники серебристый деп коет да, күмүш түстүү, серебро, күмүш түстүү, серебристый жана жалтырак немелер болот да, ушул мунун цвети. Анан кийиминики болсо ак кийим, экилердики ак, анан ачык жашыл. Бул кийимдин түсү. Мисалы, ак кийим кийип алып жүрсө, ак менен чыкса, мисалы, бүгүн бир серьезный бир иши бар, бирок ал аппакай кийинип алды, жарашыктуу кылып, энергия иштейт. Анан ошончо мындай айтканда, эми ачык да, жанагы 40-, 41-эшиктер ачылат деген сөз да мындай айткандачы. Билбейм, кандай жеткириш керек. Анан кошелегунун, сумкасынын цветтери сары. Мисалы, чехолду, экиники, мисалы, чехолун сарыдан кылып койсун, ачкычыны жана брелокту сарыдан кылып койсун. Бул ушундай иштейт. А мынтет да көрүп, эй, мен сарыны жаман көргөн цветим депчи. Бирок өзүн иштеп, издеп баштаган адамдар уже неметип баштайт экен, ошол цветке тартуу күчү пайда боло баштайт экен. Анткени жан дүйнөсүндө ал ага жагат, жан дүйнөсү билет ага эмне керек экен. А бирок мен могу жактагы коомдо кара менен күрөңү деле кием, сары кийсем, элдин баары мени карайт деген страх бар. Бирок ал страх элди карайт эмес, өзүнүн жан дүйнөсүндө коркунуч бар да, башка эле бир нерседен. Бирок мага коомдо же болбосо мен иш алып барып атканда мага ошол башка жактан бере берет да. Сарыдан коркпош керек, сарыны эметип коюш керек, колдонуш керек да. Ошон үчүн жанагы ийгиликтүүлөрдү карасаң, бир башкача цветтерди кийип алса, мындай эле кийип албайбы дей бересиң. Ал өзүнүн цветин кийип жүрөт, ал ошо менен отвлекает. Анын биз өзүн көргөн жокпуз, цветти көрүп калдык да, красканы эле көрүп атабыз биз. Бирок биздин назарыбыз цветке түшүп калды, кетти. Вот ушундай иштейт да. Анан бирлердики болсо кызыл, ак кийиминин түсү да. Ал эми немеси болсо, кошелегу, сумкасы жанагы серебристый кошелек табыш кыйын да. Ал чет өлкөлөргө чыкканда эле алып келет. А бизде эмнеге көнүп калганбыз? Кара, күрөң, ушундай цветтерди эле. Анан кызыл, в основном кызыл колдонобуз. Кызыл баардыгына иштей бербейт. Биринчиники эмне цвет болду ошондо? Күмүш, серебристый цвет, күмүш түстүү цвет. Капчыгы. Ооба, кошелегу. Прям бул стопроцентный неме да, жана акча токтоп турсун деп. Жана финансовый грамотностьти окуп алабыз да, бирок бесполезно го кызыл кошелек көтөрүп алсамчы, эмне көбөйбөйт деп. Анан кайра ошо жана окуткан эмелерине неме болушат, нааразычылыгын айтышат да. Анан ал жакта сен немелериң иштебей атканын айтпайт да ошо. Экинчи числону айттыңызбы? Экинчи числонуку серебристый цвет дедик, кийиминики ак, ак жашыл, кошелеги болсо сары цвет. Бул жерде ошо сары аябай башкача неметишет. Ошо сандарга келгенде, консультациянын убагында могу цвет десең, сары көтөрүп алып, анан могу жашыл цветтен качышат да. А жашыл негизи, жашыл баардык нерсени жашылдан кылса, жашыл бул жолуң ачык деген да, жашыл бул жаркырак, жашыл бул зеленый, бул аябай сонун цвет да. Бирок биз ушуну колдонбойт экенбиз да. Жашыл. Кимге, кайсы числого? Жашыл бул бештердики, бештер, стилисттер, баардык нерсе бештен башталат да. Мисалы, акчаны көбөйтөм десе элең, бешке, 500дөн, 500 сомдуктан баштасаң, энергия ошондо баштайт. Биз болсо 1 долларды салып алабыз го, ошол көбөйчүдөй болупчу, көбөйбөйт. Доллар ал американыкы, а сом бул сеники. Баардык бар байлыгың сенин тилиңде, дээриңде, наркыңда, кыргызчылыгыңда, кыргыз экениңде. Бар байлыгыңды сен ошол жактан табасың. Бүгүн биз модный болуп атпайбы, орусча сүйлөгөн же болбосо кичине англисче билип алсак, аны кошуп, мен английский үйрөнүшүм керек депчи. 45 жолу английский ал сенин жумушуңа гана керектүү нерсе, пайдалан, инструмент. Бирок сенин байлыгың, бакытың тилиңде, өзөктө. А жашыл кыргызда бул аябай жакшы цвет. И жанагы бул жерден немеден тышкары чыгып кеттик, но тем не менее 505тен башта көбөйт, момундай энергия иштейт. Тем более ал эмне турат, 500 сомдукта Саякбай Каргалаевдин немеси бар, вообще керемет да. Ошондон баштап кой, өзү көбөйүп. Беш бул көбөйтүүчү энергия, бул беш масштабка кетип калат. А биз бештин жанагы таарынчактыгын эле буяка киргизип алдык да. Жок, анын жакшы жагын алышыбыз керек да. Беш таарынчакпы? Беш таарынчак. Жанагы хрустальное сердечко, анын планетасы Меркурий, тез айланган. Башка планеталар оор, мисалы, бир жылда бир айлана турган болсо, Меркурий тез айланган планета да. Ошон үчүн ал мындай.